Кыргызстанда бүгүн 27 адам коронавирус инфекциясын жугузуп алганын брифингте саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Ушуну менен коронавирус аныкталган учурдун жалпы саны 1243 болду. Жаңы учурлар Бишкек шаарында 6 кишиден вирус чыкты. Буларга Санкт-Петербургтан келген 1 адам кошулду. Чүйдө Соль Илецкден келген 3 мекендеш дарыланууга жаткырылды. Мындан тышкары Нарында 11, Ош облусунда 6 кишиден табылды. Москвада коронавирустан улам пневмония кабылган 77 бейтап каза болду. Бул сутка ичиндеги рекордтук көрсөткүч. Маалыматты инфекция менен күрөшүү боюнча шаардык штаб билдирди. Буга чейин өлүмдүн эң чоң көрсөткүчү 15 майда катталып 74 адам каза болгон эле. Москвада коронавирус курмандыктарынын жалпы саны 1580 жетти. Москва Россияда коронавирустун таралуу очогу. Борбордо оорулардын саны 114 миңге чукулдап калды. 18 майга карата Россияда коронавирустан дээрлик 291 миң учуру катталды. 2722 бейтап каза болду. Баткен шаарындагы Салам радиосунун директору журналист Улукбү Амирова кечээ 18 май күнү каза болду. Маалыматты жакындары тастыктады. Маркум 42 жашта болгон. Ал 1977 жылы Баткен районунун Карабулак айылында төрөлгөн. Баткен шаардык кеңешинин депутаты жана мындан сырткары жеке ишкерлик менен да алектенип келген. Артында бир уул, 2 кызы калды. Амированын кан басымы көтөрүлүп, облустук ооруканага жаткырылган. Анын сөөгү бүгүн 16:00 Баткен районунун Карабак айылында жерге берилет. 7-чи каналдын эмгек жемааты маркумдун жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтып, азасын тең бөлүшөбүз. 18 майда кайталап алынган анализде терс жыйынтык көрсөткөн Соль Илецктен келген Кыргыз Республикасынын жарандары үй карантинине жиберилди. Маалыматка ылайык, алар 7 майда мекенине кайтып Семетей обсервациясына жайгаштырылган. Экинчи ирет ПЦР анализ алынгандан кийин 541 жарандын ичинен 421 жаранда жыйынтыгы коронавирустун жок экенин көрсөткөн. Эксперттик комиссиянын чечимин күтпөстөн обсервацияда жайгашкан адамдар чыдамсыздык көрсөтүп, алар менен саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев жолугушуп, аларга үй карантини талаптары тууралуу айтып берди. Белгилей кетсек, экинчи ирет алынган ПЦР анализден жыйынтыгында жаңы аныкталган 43 учур менен жакы байланышта болгон 19 адам обсервацияга калтырылды. Эске салсак, кайтып келген 541 адамдын ичинде 101 адам стационарларга жаткырылган. Алардын 58-и республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасында, 43-ү улуттук фитизиатрия борборунда. Баткен облусуна караштуу Кадамжай районунун Марказ айылында Кыргызстанга чектеш мамлекеттен аткезчилик жолу менен ташылып келаткан товар кармалды. Бул тууралуу мамлекеттик бажы кызматы билдирди. Mercedes-Benz үлгүсүндөгү транспорт каражатын текшерген учурда 14 000 килограмм кургатылган жемиш табылды деп билдирди бажы кызматы. Кармалган товардын орточо базар баасы 1,9 миллион сомду түзөт. Факт боюнча кылмыш иши козголуп, иштин материалдары Ош облустук прокуратурасына өткөрүлүп берилди. Европа парламентинин 6 депутаты Кыргыз бийлигин өмүр бою түрмөгө кесилген укук коргоочу жана журналист Азимжан Аскаровту дароо абактан бошотууга чакырышты. Алар мындай мазмундагы катын Кыргызстандын юстиция министри Марат Жаманкуловко жиберишти. Ага Европаны жаңыла фракциясынын 6 депутаты, алардын ичинде Европа парламентинин борбор Азиядагы делегациясынын жетекчисинин орун басары 15 майда кол койгон. Катта 69 жаштагы Аскаровтун ден соолугу начарлап баратканы, ага коронавирус жугуу коркунучу бар экени, укук коргоочу жакында жарыяланган мунапыска кошулбай калганы белгиленген. Мындан тышкары Европарламенттин депутаттары Кыргызстандын жогорку сотунун Аскаровко чыккан өкүмдү күчүндө калтырган соңку чечимине өкүнүчүн билдиришип, Кыргыз бийлигин ал сыяктуу жетишсиз мыйзамдык негиздер менен камакта отурган адамдарды бошотууга үндөшкөн. Кыргызстан Орусиядан дагы бир чартердик авиакаттан уюштурат. Бул тууралуу тышкы иштер министрлиги билдирди. Мекеменин маалыматына караганда 20 майда Оренбургтан Бишкекке учак келери пландалып жатат. Каттамды уюштурууда биринчи кезекте артыкчылык кош бойлуу келиндерге, улгайгандарга, жаш балалууларга жана Орусияга дарыланыш үчүн баргандарга берилет. 12 майда тышкы иштер министри дүйнөнүн 58 өлкөсүндө 8712 кыргызстандык жаран кыргыз өкмөтүнүн мекенине кайтууга жардам күтүп жатканын билдирген. 17 майда Москвадан 378 кыргызстандык кайтып келген. Жогорку кеңештин укук тартиби, кылмыштуулук менен күрөшүү жана коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча комитети башкы прокурор Өткөнбек Жамшетовтун 2019 жылдагы иши тууралуу отчетун карады.
Жыйында баяндама жасаган башкы прокурор Өткөрбек Жамшитов коррупцияга каршы аракеттенүү, коррупциялык укук бузууларды азайтуу жаатында бир топ алгылыктуу иштер жүргөнүн айтты. Өткөн жылы 10780 текшерүү жүргүзүлүп, анын ичинен 36044 мыйзам бузуу аныкталды. Мындан тышкары мыйзамдарга каршы келген жана коррупциялык тоокелдиктерди жараткан 1301 мамлекеттик жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын айрым учурларда өкмөттүн чечимдерине карата каршылык билдирилип, алар мыйзам талаптарына ылайык келтирилди, деди Жамшитов. Ал кошумчалагандай, жалпысынан өкмөттүн жана министрлик менен мекемелердин аппараттарына 108 акт киргизилип, 133 кызмат адамы тартиптик жоопкерчиликке тартылды. Ал эми экстремизм менен терроризмдин алдын алуу жаатында 25 доо арыз келтирилип, айрым тыюу диний уюмдардын 395 интернет сайтына тосмо коюлган. Республикалык штабтын планы боюнча 21 майдан тарта соода тармагы жанданып, соода борборлору иштей баштайт. Бул тууралуу мэриянын маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык, өлкөдө эпидемиялык абал турукташып калганда 21 майдан тарта калкты тейлөө борборлору, мончо, спа-салон, репетитор жана тиричилик кызматын көрсөткөндөрдүн иши жанданат. Соода борборлору жумушту баштоого даярдык көрүп жатышат. Айрымдары коронавирустан коргонууга жоопкерчиликтүү мамиле жасап, кызматкерлери жана коноктор үчүн атайын эрежелерди иштеп чыгышкан, деп айтылат маалыматта. Мэрия кала тургундарына санитардык талаптарды аткарып, тез-тезден колду жууп туруу керек экенин эскертти. Дүйшөмбү күнү дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун башкаруучу органдары COVID-19 пандемиясынын айланасындагы абалды талкуулоо үчүн 2 күндүк онлайн жыйынга чогулушту. Алгачкы күнү эл аралык эксперттер бардык өлкөлөрдүн өкмөттөрүнүн пандемияны токтотуу боюнча дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун сунуштарын аткарууга чакырышты. Расмий маалыматтар боюнча коронавирусту дүйнөдө 4,890,000 миңден ашык киши жуктуруп алды. Алардын ичинен кеминде 320,000 бейтап казы болду. Европа биримдиги менен Австралия жаңы вирустун келип чыгышын жана жайылуусун жакшылап иликтөөгө чакырууда. Ушул тапта бул сунушту колдогон өлкөлөрдүн саны 122 жетти. Алардын арасында Улуу Британия жана Россия да бар. Кыргызстандыктар алдыдагы 23, 24, 25 май күндөрү 3 күн бою эс алат. Бул тууралуу эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин эмгек башкармалыгынын башчысы Махмут Ойтемиров билдирди. Эмгек кодексинин 113 беренесине ылайык мусулмандардын орозо жана курман айт майрамдары 7 январ, православтардын Рождество майрамы дем алыш күнгө туш келип калса, ал майрамдан кийинки жумуш күнүнө которулат, деди Ойтемиров. Бул 5 күндүк иш тартибинде иштеген мекемелерге тиешелүү. Ал эми 6 күндүк иш тартибинде иштегендерди жетекчилиги шартка ылайык эс алдыруу жолдорун карашат. Эске салсак, эле жаткан жекшемби 24 май күнү орозо айт майрамы болуп белгиленди. Бүгүн жугуш тилде аныкталган 78 адамдын ичинен 43 Солилеш шаардан 7 майда автобус менен келгендерден табылды. Дагы обсервацияда жаткандар дагы бар, бирок алар бүгүн чыр чыгарып үйлөрүнө кое берүүнү талап кылышты. Саламаттыкты сактоо министрлиги четтен келген мигранттарды үйлөрүнө кое бербей обсервацияга алынганы оң натыйжа бергендигин билдирди. Анткени аларда массалык түрдө оору аныкталган, ал эми зучуу чыгарган жарандар дарыгерлерге дагы кол салышкан. Мындай көрүнүш буга чейин да кайталанып, анализ алууга келген дарыгерлерди жөөлөп түртүп каршылык көрсөтүшкөн. Чыр чыккан жайга саламаттыкты сактоо министрлигинен барышты. Анда жарандар бүгүн үйлөрүнө чыкмак болушканын, аларга атайын кезек менен үй карантинине жооп берилерин түшүндүрүштү. Ал эми ички иштер министрлиги жарандар жалган маалыматка азгырылып, чыр чыгаргандыктан жоопко тартыларын кабарлады. Аталган шаардан 541 кыргызстандык кайтып келип, Канси Абия базасында обсервацияга алынган. Алардын 101-нен вирус чыккан. Жалпы чет өлкөдөн келген 351 адам ооруп жатат. Дагы текшерүү жүрүп жатат. Бирок илдеттин күч алып жатканына карабай, алардын мындай аракети сынга алынууда. Биздин мигранттар жок дегенде тартипти сактап койсо болмок. Булардын айтканына көнүп, 14 күндүк обсервациядан кийин чыгып кетсе боло берет эле. Бул жерде өздөрүнүн дагы мыйзамды сыйлабастык. Алар дагы жанагы чиновниктерге атаңдашкандык болуп калды да, өздөрү мыйзамды сыйлабайт, биз дагы сыйлабайбыз дегендей болуп көбүрөөк контактка жол берип коюшубуз мүмкүн. Мигранттардын жагдайы муну менен эле чектелбейт. 17 майда Аэрофлот компаниясынын Москва Бишкек чартердик каттамы менен 378 кыргызстандык кайтып келген. Анда мүмкүнчүлүгү чектелгендер, ден соолугу начарлар жана кош бойлуу энелер келгендигин элчиликтен билдиришкен. Мен өзүм айтып кетчүмүн, сагы мен самоизоляциядамын үйдөн.
чыга албай калдым. Ошон үчүн комиссиянын отурумуна барып катыша албай, бирок телефондо болот, болгон маалыматтарды алып аттык. Азыркы күндө 379 адам учуп кеткен. Неге 400 болбой калды деген суроо жаралып атат. Анткени биздин жарандар кассалардан түртүшүп атып, түнкү 1:00 регистрация башталган. Ошон эртең менен 8:30 чейин очередь талашып атышып, 379 адам регистрация өткөндөн кийин Аэрофлот кассасын жаап салган. Ошон 7:00 учуучу самолет 9:00 өткөндө учту да. Бизде тарталар энче кассада жөнөтүп кочулабыз. Бирок анда кош бойлуу аялдар мүмкүнчүлүгү чектелгендер эмес, дени суу адамдар келгендиги айтылат. Оор абалдагы жарандарга каршылык көрсөтүп, озунган эркек кишилердин аракети талкууга калды. Мындай каршылыктардан соң убакыттан уттуруп 23 орундук бош келген. Эмне де жейлеп атат мына калыптыр эми бир сереге. 379 адам отурат. Ошол жерде бир 30 адамды тартыптыр. Жалаң жаштарды именно бул жана хостелдеги жанагы мурда учуп алгандар ошол аз бир тараптуу талкуулап атат эмнеге жаштар кетти деп. На самом деле мына жанагы оорургандар, боюнда барлар, кыйналгандар кетишти. Кийинки тартылган тасмада уча албай калган мигранттар, балалуу энелер жана мүмкүнчүлүгү чектелгендер. Алар оорукчан балдары менен калып калгандыгын айтышкан. Мына нормальный суу адамдар кетти. Мен балам менен калып кетти. Мына бир эмес эки балам менен бар. Мыкта кары картаңдар боюнда барлар деп анда дагы кары картаң боюнда барларга булар жаш балдар ушулар өзүнүн местосун бошотуп беришкен. Ошондо биз ошол жерде иштеп аткан элчилик кызматкерлери, мамлекеттик кызматкерлер баарын топтоп сөз бергенбиз. Силерди МКСге 5-инде салабыз, бир жумадан кийин болот. Сабыр кылгыла десек макул деп ордун бошотуп беришкен. Бир айдан ашты жатып атышты. Кыргызстанга кетүү үчүн элчиликтин тизмесинде дагы 1000 киши катталган. Комиссия калыс тизме түзгөн жок дешет. Мындай кырдаалда дагы тааныш билиштик жек жаатык болуп бөлүнүп калган учурлар буга чейин эле катталган. Кайыргерлик менен аткарып атканын же кимдир бирөөнү түртө салып ошолор аркылуу жасатып атканын эле көрүнүшү болбосо өздөрү барып тизме түзгөн адамдар ар бирин карап тизмени алып дагы кандайлар бар деп анан кийин мындай бул маселеге мындай маселелерге олуттуруш деги эле кандай гана маселе болмой сайын олуттуу мамиле болмой сайын ушундай нааразылыктар жарала берет. Ал үчүн ар бир жооптуу адам өзүнүн милдетин так аткарыш керек. Маселени олуттуу карап эмнеден башташ керек, ким эмнеге көңүл буруш керек. Эгерде жанагындай элди алып келиш керек болуп атса, кимге биринчи кезекте көңүл буруш керек, ошо кимди биринчи тизменин башына коюш керек деген маселе турат. Здесь вот видите, в палатках еще люди стоят, вот в машинах люди. Элчилик дагы чартердик каттам апта сайын уюшуларын кабарлады. Мында улам чек ара жабык экендигин эскертип, жолго чыкпоого чакырды. Ал эми талаада түнөп жаткан Бузулук районунда 500 жакын кыргызстандыкты мекенине кайтаруу аракети уланып жатканын маалымдашты. Кыргызстандык диаспоралардын жардамы менен тамак аш маселеси чечилген. Ушул тапта 8000 ашуун жаран мекенине кайтуу үчүн 58 мамлекеттен жардам күтүп турат. Ал эми Өзбекстандын Оренбургтагы жарандары Казакстан аркылуу бир жолу өтүүгө уруксат алышты. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бахтияр Асылбек улы, 7-канал, Ош.